Сиздерди ушул тойго келип, бир даам татып, дубасыны берсин, ушул эки жашка дуба берсин деп чакырып отурат. Албетте, мына сөздүн башында урматтуу жана кымбаттуу деп айтылат экен. Бунун себеби, урматтуу дегени, албетте, баардыгыңыздардын өзүңүздөрдүн урматыңыздар бар, Аллахтын алдында баардык инсандын өзүнүн урматы бар. Кымбаттуу деген максат, Аллах Таала ар бирибизге бул жашоодо өмүрдү өлчөп берген, убакыт деген убакыт экен. Ошондой Аллах Таала берген өтө бир кымбат убактыңыздарды бөлүп, мына ушул устаздын чакырыгын артка кайтарбастан, дубасыны берүү үчүн, дубаңыздарды берүү үчүн келип отурасыздар. Алла ыраазы болсун. Ошондуктан урматтуу жана кымбаттуу. Мына бүгүн мына ушул бул жакта бүт аалымдар, каарылар, алхамдулилля. Эгерде кайсы бир аалымдардын мажлисинде отура турган болсоң, мына ошол жерде өлгөн жүрөктөр тирилет дейт. Бүгүнкү күн жана ушул аалымдар менен чогуу отуруп калдык. Баардык келгендер, конокторго Алла ыраазы болсун келгениңиздерге. Мына ушул бүгүнкү тойду ачык деп жарыялап, албетте, ар бир нерсе, аалымдар, каарылар, мусулмандар жыйылган жерде Куран менен башталат. Куран деген Аллах Тааланын сөзү, каламулла, эң улук сөздөрдөн баштап, андан кийин, Курандан кийин дуа болот. Куранды өзүбүздүн мына ушул бүткүл Кыргызстанда, кыргыз эме, Кыргызстан эмес, Средний Азияда таанымал болгон өзүбүздүн каарекебиз, баардыгыбыздын устазыбыз Анарбай каары Куранды окуса, андан кийин аалымдарыбыздан мына ошол аалымдар кеңешинин төрагасы болуп канча жыл кызматтап, канчалаган шакирттерди чыгарган Абдүшүкүр устазыбыз дуа кылып берсе, андан кийин тамак тартылат, андан каарекелерибиз маулут окуйт. Мына ошол маулуттундан кийин мына устаздарга дагы, иншалла, сөз беребиз. Азыр буюрса, Куран менен баштайлы, иншалла. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم شرفنا بشرافة القرآن. Аллахым, Куранды шарапаты менен алакан жай бата кылган жамаатты шарапатын кылгын. وأكرمنا بكرامة القرآن. Курандын керемети менен баазы кереметтүү сыйлуу кылгын. وعظمنا بعظمة القرآن. Курандын улуулугу менен бул жамаатты улуу кылгын, я Раббал алямин. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا. Аллахым, кереметтүү Куранды бул дүйнөдө биз менен бизге жолбашчы кылгын. وفي القبر مؤنسا. Мүрзөдө бизге жолдош кылгын. وعلى الصراط دليلا, кыл көпүрөдөн жетелөөчү кылгын. وفي الميزان ثقيلا, кыямат таразасында оор кылгын. ومن النار سترا وحجابا, дозоктон тоспон парда, тоскун кылгын. وعلى أمراضنا شفاء, ооруларыбызга шыпа кылгын, يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. Аллахым, өзүңдүн бардыгыңа, бирлигиңе, пайгамбардын хак пайгамбарына ыйман келтирип, иман менен өтүп кеткен момун мусулмандардын катарында устазыбыз Молдонадыр дамлабыздан, үй бүлөсүнөн, бала чакасынан дуа кылып өтүп кеткен маркумдарды өз рахматыңа алгын. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم, мүрзөлөрүн кенен, нурлуу кылгын. واجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. Аллахым, Надыр дамлабыздан, үй бүлөсүнөн жана ушул жерде алакан жайып бата кылган жамааттан дуа кылып өтүп кеткен маркумдардын мүрзөсүн бейиштин бакчаларынан бир бакча кылгын. Жараткан Аллахым, үйлөнүп жаткан уулубузга жана келинге Аллах Таала жүрөктөрүнө бекем иман берген, халал рызкы берген, рызкыларына береке берген. Жараткан Аллахым, үйлөнүп жаткан эки жашты асмандан, жерден келген апаттардан, жаман кысык, жаман сөз, жаман көздөн сактагын, يا رب العالمين. اللهم بارك لك، اللهم بارك عليك، اللهم اجعل بينهما في خير، يا رب العالمين. Аллахым, экөөнү дайым жакшылыкта, жакшынакай ыймандуу үй бүлөдөн болуу насип этин, يا رب العالمين. Аллахым, булардын никесин Адам ата, Хава энебиздин, пайгамбарыбыз менен Хадича энебиздин, Хазірет Али менен Фатима энебиздин никесиндеги ыйык никелерден кылгын. Келечекте элибизге, жерибизге, динибизге кызмат кыла турган, пайгамбар сыймыктана турган перзенттерди тарбия кылуу насип эткен. Аллахым, алакан жайып бата кылган жамааттын бул эки жашка арнаган дубаларын кабыл кылгын, يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Алла ыраазы болсун. Устаздардын окуган Куран, кылган дубаларын Алла кабыл кылсын. Бисмилля деп тамакка даам тарта бериңиздер, иншалла. Бисмилля, дасторкон карай бериңиздер. Мында, иншалла, алдыңыздагы коюлган таамдардан татып, сиздер отура бериңиздер. Бул жакта, иншалла, биз тойго келген конокторду акырындап сөзгө тартсак. Ырайымдуу, боорукер, улуу Жараткандын аты менен сөзүмдү баштап, Жараткандан долбоорду айтуу менен пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салат салават жолдойм. Урматтуу бүгүнкү ак тойдун күбөлөрү, урматтуу жалпы коноктор, урматтуу биздин той ээси Молдонадыр дамла жана жакын туугандары, балалар атасы, сиздерди мен жеке өзүмдүн атымдан, жалпы диний башкармалыктын атынан, жалпы диний башкармалыктын жетекчиси катары азиретти муфтий Максатбек ажы Токмошовду дагы куттуктоосун сиздерге жеткирүү менен, биринчи тилек каалообуз: эки жашты Аллах Тааланын кармашкан колдорун бекем кылып, Аллах Тааланын акыйкат жолунда Аллах Таалага болгон моюн сунуучулук менен өмүр кечирүүлөрүн, ортолорунан чыккан перзенттерин дагы өздөрүндөй Аллага моюн сунган такыба инсандардан кылып, Аллах Таалам элибиздин, жерибиздин, журтубуздун кызматына койсун деген тилекти айтамын. Акырына келип, эки жашка пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын дубасын айткым келет. Аллах Таалам экөөңөргө береке берсин. Аллах Таалам экөөңөрдүн кармашкандардан кийинки жашооңорго береке берсин, жакшылыктын үстүнө кошсун, тоюңуздар кут болсун. Дамла устаз, дубаңызды Алла кабыл кылсын, иншалла. Мына ушул бүгүн эми негизи бир четтен эле сөз бере турган инсандар чогулуп калыптыр, баардыгы аалым, каарылар. Албетте, ар биринин бир ооз сөзү же болбосо бир калимасын укпай кетсек, бул бир айып болот. Ошондуктан азыр мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, аалымдарыбыздан Молдо Халил дамлага сөз берсек. Мына ушул медресенин мудиру, бүткүл көпчүлүк, мындайча айтканда, муталимдердин, талабалардын устазы ушу Молдо Халил дамладан бир өзүнүн каалоосун. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. Урматтуу туугандар. دواء القلب خمسة. Жүрөктү беш нерсе менен даарылайт дейт. Жүрөк даарыланбаса, адамзат абада учат, напсынын кулу болот, Алланын кулдугунан четке чыгат. Ошо жүрөктүн даарысынын биринчи жакшылардын жыйыны. Мына бул жерге жакшылар келди, ушу жакшылардан пайдалансак деген. Экинчиси Куран окуш, үчүнчү курсакты тазалаш, адал тамактаныш, төртүнчү түнкү намаз, бешинчи таң аткандан күн чыкканга чейин Аллах Таалага жалыныш. Азыр молдеке сөз бергенде эле бүт баарын, атак даңкын чыгарып сөз берет, паланчы молдо канча чыгарган деп. Куратака, куу напсиңди кубандырба, эл ичинде кеп куруп, сөзүңдү уландырба. Кичпейил бол, атак даңк аламын деп, фокусунан диниңди айландырба урандыга. Дин качан урандыга айландырат? Атак даңк болсо, бирок кулчулук аз болсо. Ошол үчүн илгерки аалымдар бүт баары өзүнү кемсинтип, камина деп сүйлөгөн экен. Биз дагы ошол эле мындан кийин жыйындарда Халил кемтиги бар, Халилдин бир кемчилигин айтып сүйлөсө, жакшы болот да. Илгеркилердин сөзү бар: бүт баары Кудай, мен саман, бүт баары жакшы, мен жаман. Ар кимди көрсөң, кадыр бил, ар түндү көрсөң, кадыр түн. Аны түркү тилде барча Кудай, ман саман, барча жакшы, мен жаман. Ар кимди көрсөң, кадыр бил, ар түндү көрсөң, кадыр түн. Урматтуу туугандар, Кыргызстандагы бейпилдик, Кыргызстандагы эркиндик, Кыргызстандагы диний эме эң бир жакшы болгону. Ушул жыйынга келген аалымдар, урматтуу эмелер, биз өзүбүздү кемсинсек, башкаларды өзүбүзгө теңсинтпесең, кичпейил болсок, мындан дагы ийгиликке жетет. Бир мезгилде биздин Алай районунда Акимбаев деген бар. Ошол киши биринчи секретарь болуп турганда, биздин жездебиз, совхоздун директору барып, ошол жыйында ал Акимбаев буюрса деп сүйлөсө, жездебиз сүйүнүп барган: бул буюрса деди, бул ишенет окшойт деп, Кудайга ишенет деп. Мен Кудайга ишенем десе, бүт баары эме кылат. Эми бүгүн биз чечен тил, чечен тил болгондон мекенчил болгон артык. Тилибизден чаң чыгат, бирок артыбыздан канча кам чыгат. Биз сүйлөгөн сөзүбүз менен кылган амалыбыз айкалышпайт. Аллах Таала ар бирибизди кур атакага алдырбастан, кул атака кул болсун. Пайгамбарларды да Аллах Таала Куранда кулдук менен мактаган, кулдук менен даңктаган. Аллах Таала кулум десин, пайгамбарым үммөтүм десин. Бай болсун, молдо болсун, акыркы соодасынын камын жесин. Даманын баласы, урматтуу аалым, аалымдарды сыйлаган, өзүнү кемсинткен, кичпейил болсун. Бул баланын азыр үйлөнүү той эмес, буюрса, кийинки бешик тойго келишке насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла ыраазы болсун, устаз. Өтө жакшы сөздөрдү айттыңыз. Алла Таала кабыл кылсын. Жүрөктөрдү ойгото турган сөздөр болуп атат, иншалла. Дагы сөзгө чакыра турган Аалымдар кеңешинин төрагасы Хабибулла Дамула устаздан үзүрүн сурап кетти. Уламалардын атынан Молдогазы Дамулага сөз берсек. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах. Вассалату вассаламу ала расулилlah. Амма бa'д. Урматтуу катышуучулар, бүгүн Надыр Дамулабыздын уулунун үйлөнүү үлпөтүндө отурабыз. Алла табарак ва таала үйлөнүп жаткан жаштарды өзүнүн жакшы көргөн жолунда жүрүп, өзү ыраазы болгон. Амалдарды кылып, Алланын ыраазылыгына жеткен жаштардан болуп, кармашкан колдору бекем болуп, Алла Таала эки жашка эки дүйнө бактылуулугун берип, артыларында салих фарзандарды калтырышты Алладан тилейбиз. Надыр дамлага жана анын үй бүлөсүнө мына ушул жакшы жөрөлгөндөн Алла табарак ва таала бул кишинин перзенттерине берекесин берип, Надыр дамлабыздын илмине улантып, көптөгөн шагирттерди чыгарып, динибизге кызмат кыла турган небере чеберелерди Кудайым жеткирсин деп тилек кылып, Алла Таала эки жашка пайгамбарыбыз Расул алейхиссалату вассаламдын "Баракаллаху лакума ва барака алейкума ва жамаа байнакума би хайрин" деген дуа менен жыйынтыктап коелу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншалла, кабыл болсун. Тамактан алып отуруңуздар, иншалла. Азыр мына ушул устазыбыздын эң алгачкы өтө билимдүү, илимдүү шагирттерден. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу алыс жакындан келген кадырман, сыйлуу коноктор, устаздар, дамлалар, карекелер, ага инилер жана апа, эже, карындаштар, кош келипсиздер куттуу үйлөнүү тоюна. Кудай Таалам сиздердин келген кадам изиңиздердин берекети менен ушул Али Муртаза менен келинибиздин бактысыны Кудай Таалам берген болсун жана сиздердин да кадамыңыздарга Кудай Таалам чоң соопторду жазган болсун. Кадырлуу жана урматтуу жана сүйүктүү устазым ушул элге жоомарттык менен салып, элди чакырып, бата алайын деп жакшылыкты ниет кылдыңыз. Кудайым тилегиңизди кабыл кылсын. Жараткан Аллах Таалам дүнүйө акыретте ар кандай тар көкүрөгүңүзгө сыр кылып каткан армандарды эки дүйнө Кудай Таалам кезегинде жана кереги менен Аллахым өзү берген болсун, тартуулаган болсун. Эми устаздар көптөгөн жакшы тилектерди айтты. Ушул тилектерди да Кудай Таалам кабылдап, өзү ушундай аалымдардан бир сөз бар. Улуктарыбыз айтат, илимсиздердин бир деген тилегини кабыл кылбастан туруп, Кудай Таалам аалымдардын миң тилегин берип, анан илимсиздердин бир тилегин берет дейт. Мына бул жерде баардык сиз чакырган коноктордун көпчүлүгү аалымдар, көпчүлүгү дамлалар, иншалла. Ушул тилектердин негизинде, иншалла, Кудай кааласа, көп жакшылыктарга бөлөнүңүз. Эми биздин айтарыбыз, келечекте Кудай кааласа сиздин изиңизди баскан Али Муртаза, иншалла, кармашкан келинибиз менен дүнүйө акыретте бактылуу болуп, Юсуф алейхиссалам менен Зулайха энебиздин ортосундагы сүйүүлөрдү Кудай Таалам тартуулап, Али разияллаху анху менен Фатима энебизге берилген жакшы Хасан Хусейндей болгон үлгүлүү салих перзенттерди Аллах Таалам насип кылган болсун. Жана ошол менен биргеликте бул тойдун ушундай бир берекеси бар экен. Али разияллаху анхунун тоюну аалымдар Адам атабыздын тоюна окшош деп айтат. Адам атабызды жаратканда өтө көркөм, өтө кооз, өтө сулуу, өңдүү кылып жараткан. Аба энебиз дагы аябай 70 хурдун сулуулугу берилип, 70 хурдун сулуулугунан артык көрккө ээ болгон ушундай келишкен сулуу аял болгон энебиз. Бири-бирин көргөндө суктанып, кайта-кайта карап, көз албай ушундай сулуулугуна суктанышкан. Анан айтышат эле: «Алла Таалам сенден дагы сулуу нерсени жаратпаса керек», — деп. Аба энебиз айтат эле Адам атабызга карап: «Алла Таалам сизден дагы сулуу нерсени жаратпаса керек», — деп, экөө бири бирине суктанышып, ушул сөздү айтканда, Алла Таалам Жабрайыл алейхисаламды жөнөттү дагы: «Экөөнү бейишке баштап бар, экөөнү бейишке алып кир». Мына ошентип Жабрайыл алейхисалам бейишке алып кирди. Бейишке алып киргенден кийин сарайлар менен тааныштырды. Бейиштин көркүнү көзү менен көрүп, кубанышып, суктанышты. Анын ичинен ушундай бир көркөм, бир кооз, жакшы бир сарайга көзү түштү. Жабрайыл алейхисаламдан сурады Адам атабыз: «Э, Жабрайыл, бул сарай кандай сарай, көрсөк болобу?» — деди. «Тосук го, жабык го». Алла Таалам буйруду: «Э, Жабрайыл, ач, ушул сарайды мен көрсөтөйүн деп, бул экөөнү мен бейишке чакырдым», — деди. Ал сарай ушундай бир көркөм, кооз сарай эле. Бейиштин ичинде ушунчалык сулуу сарайдын бири эле. Сарайдын ичине караса, ушундай келишкен, жакшынакай жасалган, анын ичинде бир келишкен, сулуу бир сүрөт турган. Жабрайыл алейхисаламдан сурады: «Бул сүрөт кандай сүрөт, кимге таандык?» — деди. Адам атабызга жооп берди: «Эй, Адам, бул сүрөт келечекте Алла Тааланын эң бир сүйүктүү болгон пайгамбарынын күйөө баласы Хазірет Алинин сүрөтү», — деди. Ушунчалык келишкен, сулуу эле. Хазірет Алиге Юсуф алейхисаламдын сулуулугу, көркү берилген эле. Андан кийин ал сарайдан чыккандан кийин дагы бир сарайга, сол капталдан бир сарайга көзү түштү. Ал андан да келишкен, чырайлуу сарай эле. Аны да экөө көрүшүп караганда, дагы бир сүрөттү көрүштү. Ал сүрөт кимге таандык деп сураганда, Фатима энебизди айтты. Мына ал сүрөткө Адам атабыз менен Аба энебиз карап туруп айтты: «Бизден да сулуу экен булар», — деди. Пайгамбарыбыздын кызы менен уулу ушунчалык көрккө, сулуулукка бөлөнгөн, абдан келишкен адамзат, инсаният эле. Кудай Таалам мына ошондой Али Муртазаны дагы бул дүйнөдөгү жан дүйнөсүн, Кудай Таалам эртең келечекте бейиштеги даражаттарындагы, сыйларында Кудай Таалам ушундай бир жакшы, кооз, көркөм кылуусуна тилектеш болуп, баардыгыңыздарды кош келипсиздер дейбиз. Келгениңиздерге рахмат, чоң рахмат баарыңыздарга. Устаз, көп жашаңыз, башыбызга бар болуңуз дайыма. Сиз менен сыймыктанабыз ар дайым. Дайым, Кудай кааласа, кызматыңызга даярбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Алла ыраазы болсун, иншалла. Өтө жакшы сөздөр сүйлөдүңүз. Азыр бул жерде отурган жамаатка, албетте, ушундай сөздөр абдан керек. Ассаламу алейкум, урматтуу аалымдар, урматтуу устаздар, урматтуу устазым Моллонур. Биз Молда Шакир дамлада окуп жүргөн кезде, Молда Шакир дамла Андижандагы Абдылбакы Каарыга барып келди. Барып келгенден кийин мен бир укпаган сөздү уктум деди. Ал кандай? Баягы каарыларга дуа бергенде Каар эке дуа кылган дуасын айтты да: «Аллахым, мына ушул балдарга тажиктин истикаматынан берген дуа», — деп дуа берген экен. «Кыргыздын зээниден берген», — деп дуа кылды дейт. Алла Таала мына ушул устазыбыздын фарзанттарыга, зурриятыга ошол кыргыздардын зээниден берген болсун. Мен дамладан кийин бир 15 жылдан кийин окугам да Тажикстанда. Ошондо ушундай бир чоң жыйында аягы Тажикстандан, буягы Өзбекстандан чоң молдолор келген. Ошондо устазыбыз молдолорду карап туруп ачуу келди дагы: «Булар молдо эмес», — деди. Анда ошондо бирөө айтты: «Анда сиз айтың, молдо ким?» — деди да. Дегенде, менде бир гана. Бир гана шагирдим мен бүттү деди. Ал кыргыз деди, кыргыз. Мен ошондо ушундай көккө жетип калдым да, кыргыз деген. Ал ким дегенде айтты, устазынын атын айтып, Молдо Надыр деди. Ал бул жерде эмес, Яванда жашайт деди. Мына биз устазыбыздын кадырыны, баркыны билбейт экенбиз. Устазыбыз мына жүрөгүгө түйгөн, устазыбыз эң жакшы көргөн шагирттери биздин устазыбыз. Алла Таала эки жашка сиздер айткандай, дуа бергендей, Адам атабыз менен Хава энебиздин, Юсуф алейхиссалам менен Зулайханын, Али разиаллаху анху менен Фатима разиаллаху, Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам менен Хадижа энебиздин сүйүүсүнөн, бакытынан берсин. Ассаламу алейкум ва Дуаңызды, тилегиңизди Алла кабыл кылсын. Албетте, ғалымдардын бизден артыкчылыгы, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Фазлул алими аля абиди ка фазли аля аднакум". Ғалымдардын жөнөкөй абидтерден артыкчылыгы мени менен силердин эң төмөнүңөрдөй деди. Ошондуктан ғалымдар менен абидтердин ортосундагы айырма асман менен жердей. Ғалымдардын ар бир сөзү биз үчүн, иншалла, тарбия, таалим. Себеби дегенде, ғалымдардын өмүр таржымалы, илим издеп жүргөндөгү жолдорунун баардыгы Алла жолунда кылган курбанчылыктары, алхамдулилла. Мына ошол кылган курбанчылыктары менен сүйлөсөлөр, жүрөктөргө тамга баскандай болуп басыла турган сөздөр сүйлөдүлөр. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Азыр, иншалла, мавлудка кезек берсек, азыр каарекелерибиз бир мавлуд окуса. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه، وأثني بحمد موالده سائغة هنية، ممتطئا من الشكر الجميل مطاياه، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الغرر الكريمة والجباه، وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه، وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه، وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه، وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد فأقول هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد. ابن هاشم واسمه عمرو ابن عبد مناف واسمه المغيرة ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قطاعة القضية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماهما ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه ابن مالك بن النضر بن كنانة بن حزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مضر بن نزار ابن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعوا إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارب وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقاه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبة. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من صفاح الجاهلية. أورد الزين العراقي والده في مولده الهني ورواه: حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا الصفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه. سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. طلع البدر علينا من ثنية الوداع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. قد تجليت لقلبي مسفرا دون قناع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وأرشد بفضله من استرشده واستهداه. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجاه، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقهم. وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هواه وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية وتمحو عنا كل ذنب جنيناه وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعيه وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذراه وتعم جمعنا ومولانا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة وتديم عمن سواك غناه. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم المبارك وأجراه. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية واسقنا غيثا مغيثا يعم انسياب سيبه السبسب ورباه. واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتماه وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية واجعل مع المقربين مقيله وسكناه واستر له عيبه وعجزه وحسره وعيه وكاتبها وقارئها ومن أصاغ إليها سمعه وأصغاه. اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلاه. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى روح سيدنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الكريم. صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم. Allah razı olsun Карыкелер Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салаваттарды айтып, мына ушундай үлгүлүү бир сүннөт тойго жалаң ғалымдардын отурушуна келип отурасыздар. Албетте бул нур. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: سألت جبرائيل من أصحاب العلم فقال هم سرج أمتك في الدنيا والآخرة. Пайгамбарыбыздан мен Жабраил алейхиссаламдан сурадым дейт. Өзүмдүн өммөтүмдүн илимдүүлөрү тууралуу сураганда, Жабрайыл мага айтты дейт, сенин үммөтүңдөн илимдүүлөр, сенин үммөтүңдүн чырагы дүйнөдө жана акыретте дейт. Албетте, бул аалымдар, устаздарыбыз биздин бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы чырак экен. Булар бизге жол башчы, иншалла, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоо тартиптерине үйрөтүп, көрсөтүп, үлгү катарында көрсөтүп атат. Аалымдарыбыздын сөздөрүн укпай кетсек, бул айып болот. Мына азыр сөзгө Абдышүкүр устазыбызды чакырып, андан кийин, иншалла, тамак тартылат. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ثم بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман бир туугандарым, сиздерден сураныч, бир 10-15 минут кулак менен жүрөктү бул жака аманат берип турсаңыздар, Жараткан Аллах табарaka ва таала пайгамбарыбызга кайрылып, кереметтүү Курани Каримде сага эң жакшы болгон кыссаларды айтабыз дейт. Курани Каримде пайгамбар алейхисаламдардын аңгемеси, хаятынан кыссалар бар. Мен негизги маселемди башташтан мурда Касас сүрөсүнөн бир канча аятты Шамсыдын Карыны окуп бер десем, ошол аяттарга токтолуп, сөзүмдү ошондон улантсам. Анда Куран окуу үчүн 5-6 аят, сабыр кыласыздар, бир 10-15 минут сөз. Шамсыдын Карын окуп берсин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى قالت إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك. أحسن القصص بما أوحينا. Эй Мухаммад, сага вахий кылган китепте эң жакшы кыссаларды айтабыз дейт. Ошол кыссалардан Касас сүрөсүнүн 23-аятында Муса алейхиссалам Египет коомунун ыйманга, исламга чакырган кезде коомдон көргөн азап, коомдон болгон ызаларда Египеттен Муса алейхиссалам коомдон качып келет да Мадиян коомуна келет. Мадиян шаарына, Мадиян коомуна келип, чочун адам бир көлөкөдө отурган кезде важда умматан минан нас, бир топ адамдар койлорун, малдарын булактын айланасында сугарып жатты. Бирок эркектердин арасында эмес, анын жанында эки кыз өзүнүн малдарын сугарбастан суудан артка кайтарып жатты. Муса алейхиссалам элдер кыйналып малын сугарып жатса, бул кыздар эмне үчүн малдарын башка жака айдап жатканын көрүп келип ушундай деди: Ма хатбукума. Бул эмне кылганыңар болду? Эки кызга Муса пайгамбар келип, бул эмне кылып жатасыздар, бул эмне кылганыңыз деди. Чоң кыз атыңыз ким деген жок, кимдин кызысыз деген жок, сиздер менен таанышсам болобу деген жок, жардам берейинби деген жок, телефонуңуздун номерин бересиз деген жок. Эмнеге мындай кылдыңыздар деди. Эки кыз мындай деди: биз бул эркектер малын сугарып кетмейинче биз койлорубузду, малдарыбызды сугарбайбыз, үйдө каарыган атабыз бар деди. Мунун мааниси, биздин көчөгө чыгууга, мал багууга мажбур болгонубуз, үйдө каарыган атабыз бар. Каарыган атабыз чыга албаган үчүн биз мал кайтарганы чыкканбыз. Бул эркектер кеткенден кийин гана биз койлорубузду сугарабыз дегенден кийин Муса пайгамбар эки кыздын койлорун сугарып берди. Кыздар үйгө келгенден кийин атасы булардын эрте келгенин билгенден кийин эмне болду? Бизге бир чочун эркек жигит келиптир, бул биздин Мадияндан эмес. Ошол жигит биздин койлорубузду сугарып берди дегенден кийин Муса алейхисаламды Шуайб, ошо Мадиян коомунун аксакалы, үйүнө чакырды. فجاءت إحداهما تمشي على استحياء. Муса пайгамбарды чакырган кезде эжелер, карындаштар. فجاءت إحداهما. Эки кыздын бирөөсү келди, кантип келди? على استحياء تمشي деген акырын басып келди. Уялып келди. Уялып басып келди. Аял затыга басканда тыкылдабастан, чуркабастан, түрлүү жакка кыйналбастан, уят менен, намыс менен басыш керек экен. Аялдардын басуусу эркектин айырмасы болуш керек экен. Уялып келди дагы, атам сизди чакырып жатат. Биздин койлорду сугарып бергениңиз үчүн атам сизге бир кызмат кылып, жакшылык кайтарып коеюн деди. Ажырını, сыйлыгын берейин деди. Муса алейхисалам Мадиян коомунун аксакалы Шуайбтын үйүнө келген кезде болгон окуяны айттым. Египеттен келгенин, бул жерге эмне болуп келгенин, залым коомунан качып келгенин айткандан кийин, коркпогун, сен залым коомунан кутулуп келдиң, бул жерде сага жамандык болбойт, балам, аман бол деди. Биз сага мына чочун адамга аксакалдын эмеси. Кийин бираздан кийин эки кыздын бирөөсү карап туруп, ата деди. Истажирху. Бул баланы мардыгар кылып койчу кылып ал деди, кызматка ал деди. Сиз ижарага ала турган бала күчтүү, аманатчыл деди. Шуну мал баккан алсаңыз, бул бала аманатка кыянат кылбаган күчтүү жигит экен. Кыянат кылбаган кайдан билдиң? Жана кыздардын атын сураган жок, жашын сураган жок. Койлоруңуз чырайлуу экен, семиздигер, эртең дагы малга келесиңер деген жок. Муну айткандан кийин Муса алейхисаламга аксакал айтты: ата, кыз айтып атат. Кызматка алсаңыз, бул кызматка алына турган жигит аманатчыл, күчтүү жигит экен дегенден кийин атасы мындай деди: Инни уриду ан ункихака ихда хатайн. Бул эки кызымдын бирөөсүнү сага никелеп берсем деди. Эркектер, аксакалдар, билип койгула. Бул жерде аксакал жигитке жуучу болуп атат. Адатта кызга эркектер жуучу болот. Бул жерде кыздын атасы аманатчыл, күчтүү, имандууну көргөн кезде эркектер да жуучу болсо айып эмес экен. Куран айтып атат. Мен эки кызымдын бирөөсүн никелеп берейин, каттасын деген жок, кичинеси деген жок. Сага жаккан экөөнүн бирөөнү никелеп берейин, бирок шарты мындай. Бүгүн үйлөнгөн кезде махыр калың сурады, көп сурады дейбиз. Бирок бул жерде Муса алейхисаламга аксакал айтты: мен кызымды берем, кызымдын махырга, калыңыга 8 жыл кой кайтарып бересиң деди. Эгер жок, мен эр жигитмин, 8 эмес, сиздин бул кызыңызга 10 жыл кой кайтарам десең, ал сенин ыктыярың. Сен 10 жыл кол кайтарып бересиңби, 8 жыл кол кайтарып бересиңби? Ал сенин ыктыярың, эч ким сени каршы эмесмин. Ыктыяр сенде, балам деди. Эки кызымдын бирөөнү беремин, 8 жыл же 10 жыл кой кайтарып бересиң деди. Эми маселенин негизиге келдик. Муса алейхисалам 10 жыл кой кайтарыпты үйлөнгөндөн кийин. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, бул кайсы кыз? Мунун калыңы 10 жыл кой кайтарууга татыктуу болду. Курани Каримде аятта кыздын боюн айтпайт, кыздын көзүн, чачын айтпайт. Кандай кыз 10 жыл кой кайтарууга татыктуу болду? Аят ушул, урматтуу мусулман бир тууган. فجاءته إحداهما على استحياء. Ал кыздын экөөнүн бирөөсү уялып келди дейт. Уяттуу кыз, намыстуу кыз. Бекем болгон кыз 10 жыл кызматка татыктуу экен. Курани Карим бетте кыз жөнүндө айтканда, кыздын уялчаагын гана айткан, башкасын айткан жок, жашын да айткан жок, анын көзүн, чачын, башкасын айткан жок. Басканда уят менен басып келген кызга Муса алейхисалам 10 жыл кызмат кылды. Урматтуу мусулман бир тууганым, мутабакат хал деген араб балагат тилинде сөз жерине жараша сөз болуш керек, болуп жаткан темага байланыштуу болуш керек. Бүгүн эмнеде отурабыз? Биз үйлөнүү үлпөт тоюнда. Үйлөнүү үлпөт тоюнда болсо, жараткан Аллах Таала кереметтүү Куранда, Рум сүрөсүндө: وَمِنْ آيَاتِهِ, Аллах Тааланын аятынан, бардыгынын бирлигинин, кудуреттүү зат экенине болгон аламат далилдерден: أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Өзүңөрдүн жубуңардан, адам жынсынан жубуңарды жаратты. Эмне үчүн жаратты? لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, сукунатта, бейпилдикте жашооңор үчүн. Жөн эле жашоо үчүн жок. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Аллах жараткандан кийин бир эркек менен аялдын никеге тургандан кийин араңарда мавадда, эң жогорку достук, эң жогорку сүйүү, ва рахма, мээримдүүлүктөр жаратты. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Бири бирин тааныбаган, бүгүн Муртаза менен келинчек бири бирин тааныбайт, бирок никеге жүргөндөн кийин арасында эң жогорку сүйүү болот. Негизги сүйүү үйлөнгөндөн кийин болот. Сүйүү эле болбостон, мына дамылабыз, жеңебиз менен канча жашап атат. Кээде келсе, биринчи биз өзүбүз деле, устаздын шакирттери, үйгө келгенде эмне дейбиз биринчи? «Апаң кана?» дейсиз. Ошо энелер, эжелер тамак кылса, «Атаң келсин» дейт. 60 жыл жашаса да, ушу сарсанаа болуп, эмне, кечигип калды дейт. Рахма, мээримдүүлүк пайда болот, боорукердүүлүк пайда. Ошону ой жүгүртсө, бир чочун, бегана, тааныбай жүргөн аял менен үйлөнгөндөн кийинки ошондой жогорку сүйүү Аллах Тааланын барлыгына, бирлигине, кудуреттүү зат экенине болгон бир далил дейт. Ислам дининде сүйүү барбы? Ал чурдамда дагы тойго келип сүйдү, сүйлөр деп бөйрөктөн шыйрак чыгарбаган. Сүйүү Аллах Тааланы сүйүү, пайгамбарды сүйүү, Куранды сүйүү, элиңди сүйүү, жериңди сүйүү, өзүң никеңдеги жусту халалыңды сүйүү. Буга пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге эң улуу мисал. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Силер үчүн пайгамбарда эң жакшы өрнөк бар дейт. Пайгамбар бизге өрнөк боло турган болсо, сүйүүнү пайгамбар бизге үйрөттү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Хадича энебизге болгон сүйүүсүн көрүң. Хадича энебиз менен кандай жашады? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 25 жылдай Хадича энебиз менен жашаганда, пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгынын 10-жылы, пайгамбарыбыз саллаллаху 10 жыл иманга, исламга чакырган Меккеде Хадича энебиз каза болгон жылды эмне деп атайт? Амул хузн, кайгы жылы, пайгамбар үчүн капа жылы. Эмне үчүн? Өмүр жолдошу, алты перзентти төрөп берген аялын жоготкон жылды, 6 жылды, ошол жылды кайгы жылы дейт. Хадича энени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 13-жылы хижрат кылды Мадинага. Мадинада 8 жыл жашагандан кийин, 8 жылдан кийин Фатху Макка, Меккеге кайра келип, ислам желегин алып келди. Элестетиң, 10 000 аскер менен келди, жүздөгөн адамдар, ислам жаңы келди. Меккеде Каабанын ичинде буттар талкаланып атат. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алыстан келген аялдардын арасынан бир каараган, таяк таянган аялды көрөт да, «Жолун ачкыла» дейт, «Жол бергиле эжеге» дейт. Ал келгенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чепкенин чечип, келген аялдын астына салып, бир топко чейин сүйлөшүп отурат, кулак салат. Айша энебиз муну көргөндө келип: «Я Расулалла, бул ким?» — дейт. «Мынча буга берилдиңиз, мынча бул аялдын сөзүгө кулак түшөдүңүз» дейт. Десе, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бул Хадичанын досу эле, Хадичанын дуганасы эле, Хадичанын подружкасы эле», — дейт. «Хадичанын кезинде биздин үйгө келет эле», — дейт. «Я Расулалла, мынча көп отуруп эмне жөнүндө сүйлөдүңүз?» — десе, «Хадича менен өткөн таттуу күндөрдү сүйлөп отурдук», — дейт. Айша энебиз аял, кызганып кетет дагы, мындай дейт: «Дагы эле эки бети кызыл болгон, курайыштардан болгон, каарып калган, бир замандар топуракка көмүлүп калган аялды дагы эле ойлойсузбу?» — деди. «Аллах сизге андан да жакшыраагын бербедиби?» — деди. Пайгамбар алейхисалам: «Жок, я Айша, Аллах мага андан жакшысын берген жок», — дейт. Элдер дейт, мени жалганчы дегенде, Хадича ыйманга келди дейт. Элдер мени кууган кезде, Хадича малы менен, мүлкү менен, жаны менен фидакар болуп, менин жанымда турду дейт. Дегенде Айша энебиз пайгамбарыбызды капа кылганын билет да: «Я Расулалла, истагфир, Аллах Тааладан мага истигфар айтып, кечирим сурам», — дейт. Пайгамбарыбыз алейхисалам: «Истагфир ли Хадича, сен Хадичага истигфар айтып дуа кылгын, мен сага истигфар айтып дуа кылам», — дейт. Элестетиң, пайгамбар 8 жылдан кийин өз мекенине келди. Пайгамбар: «Я Расулалла, сиздин алачыгыңызды, палаткаңызды кайсы жерге орнотоюк?» — дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ислам желегин Меккеге деген жок. Хужун, сира окуган устаздар баары билет, Хужун же болбосо Хажун деген жер. Хажун деген жерге барып, менин палаткасын ошол жерге тигип, пайгамбар Хадича энебизге дуа кылып жатат. Урматтуу мусулман бир тууган, бул Хадича энебизге болгон сүйүүсү бир эле эмес. Дагы бир мисал менен сөзүмдү аяктайын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң чоң кызы Зайнапты Абуласка берген. Кимге берген? Абулас, Хадичанын өзүнүн бир тууганына, бөлөсүнө берген Зайнап Абуласка. Абулас пайгамбар саллаллаху мусулман болгон кезде, исламды алып келген кезде, Зайнап исламды кабыл алат, Абулас исламды кабыл албайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Бадр салгылашуусунда мусулмандар көптөгөн кафирларды туткунга, пленге алып келет. Пленге алып келген кезде туткунга түшкөн адамдардын жакындары, туугандары аны куткарып алыш үчүн төө жөнөтүп, мал жөнөтүп, туткундарды куткарат. Бирок пайгамбар алейхисалам ошо фидия келген фидияларды алып жаткан кезде, фидиялардын арасында бир мончок менен билезик алтындар келип калат. Пайгамбар алейхисалам мончокту, билезикти алат да, сахабаларга айтат: «Сахабаларым, макул десеңер, могул мончокту ээсине кайтарып берелик да, бул адам суранган адамды туткундан бошотолу», — дейт. Сахабалар: «Я, сиз бизден уруксат сурабаң, сиз бизге буйрук бериң», — дейт. «Бул мончок кимдики?» — десе, пайгамбар көзүнөн жаш агып, элестетиң, 20 жыл мурда Хадича Зайнапты турмушка берип жаткан кезде Зайнаптын мойнуна таккан мончок эле дейт. «Мен Зайнапка мончогун кайтарып берсем, силер дагы бул туткундагы Абуласты бошотсоңор», — дейт. Мончокту кайра кызына бергенден кийин ушундай насаат кылат: «Хадичанын мончогуна жеңил санаба, жакшы сактагын», — дейт. Элестет, урматтуу эр жигиттер, сиз аялыңызга былтыргы алып берген мончокту же билезикти эстей аласызбы, тааныйсызбы? Пайгамбар алейхисалам 20 жыл мурда кызын узаткан кезде Хадича энебиздин берген белегине чейин тааныйт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадина Мунавварада Айша энебиздин үйүндө отурса, эшик такыланат. Эшик такылдаган кезде пайгамбарыбыз ошо эшиктин такылдаганына өзгөчө кубанат дагы: «Аллахумма инна Хадича, Аллахым, бул Хадичанын эгеси Хала болсо керек», — дейт. Элестетиң, балдызы. «Бул эшик каккан эшикти такылдатуу Хадичанын такылдатканына окшоп жатат», — дейт. «Аллахым, бул Хала болсо керек», — деп эшикти ачса, чындыгында Хадича энебиздин сиңдиси Хала турган болот. Сиз бүгүн телефонуңузда өзүңүздүн никеңиздеги өмүр жолдошуңуздун звоногу өзгөчөбү? Эшикти такылдатканды билесизби? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, бул нике пайгамбардын сүннөтү. Пайгамбар: «Ким менин сүннөтүмдү аткарса, ал менин үммөтүм», — дейт. «Менин сүннөтүмдөн баш тарткан менин үммөтүм эмес», — дейт. Пайгамбар алейхисалам Айша энебизге болгон сүйүүсүнү, Айша энебиз мындай дейт: «Я Расулалла, Алланын элчиси, мага сүйүүңүздү сыпаттап бериңичи, мени кандай жакшы көрөсүз, мени, мага болгон сүйүүңүз кандай?» — десе, эмне деп жооп берет? «Я Айша, сага болгон сүйүүм чийин байланган жиптин түйүнүндөй», — дейт. Чия байланган жиптин түйүнүндөй болуп турат дейт. Тез кезде Айша энебиз пайгамбарга: «Я Расулалла», Айша энебиз: «Баягы түйүн кандай?» — дейт. «Бошоп кетпедиби?» — дейт. «Жок, бошогон жок», — дейт. «Түйүн баягындай турат», — дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, жараткан Аллах табарака таала бул жердеги айтылган аяттардан алына турган сабакты баарыбызга насип этсин. Андан кийин баш кошуп жаткан биздин устазыбыздын уулуга жана келиниге Аллах Таала жүрөгүнө бекем иман берип, ата энеге кызмат кылып, ушулардын батасын алса, алкышты ала турган болсо, иншалла, кем болбойт. Кудайым буюрса. Устазыбыз тарбия кылган бала кем болбойт эч качан. Жараткан Аллах табарак ва таала устазыбыздын үйүнө ушу келиндин келиши менен дагы береке берсин. Келген келин устазды жана жеңебиздин кадыр баркын жайына коюп, кызматын кылып, ушулардын алкыш батасын алып, келечекте устазга көптөгөн небере чеберелерди тарбия кылып берүүнү насип этсин. Келген коноктор, Аллах таала сиздердин да дубаңыздарды кабыл кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жакшылык болсун, эйиш болсун, ким аларды тааныса дейт. Ким мына ошол менин үммөтүмдөн болгон адамдарды тааныса, жамандык болсун, ким аларды жек көрүп, алардын сөзүнү укпай, аларды артынан ар кандай сөздөрдү сүйлөгөн инсандарга жамандык болсун дейт. Албетте, мына бүгүн өтө көп сөздөр сүйлөй турган жана ушул ар бир ушул бүгүнкү кеченин катышуучуларынын баардыгынын сөзүн угушуубузга тартуубуз. Алхамдулиллах, алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулиллах. Амма ба'ду. Мактоолор биринчиден Алла Таалага болсун, кете адамды тарбия кылган. Мына көптөгөн мына аалымдарыбыз сүйлөп өтүп кетти. Икрамуллабыз, устазыбыз Мунадыр жөнүндө биз дагы эми мына 15 жылдан көп, 20 жылга жакын дамыланын алдында жардамчы кызмат кылып келе жатабыз. Дамыланын көптөгөн жакшы жактарын көрүп, дамыланын көп эле айта албаган мезгилинде дагы 40% жүрүш турушу Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын сүннөттөрүгө ылайыктуу деп баа бере алам. Балким андан да ашыктыр, эми анда ашып кетпейин деп 40% деп атамын. Эми албетте, бул дамылда бул Кыргызстанга кылган кызматтары өтө көп. Мына Абдышакур Шүкүр дамыланы тарбия кылган, Чубак дамыланы жана көптөгөн аалымдарды жана мына бул жерде отурган баардык отургандар ушул дамыланын шагирттерибиз. Мына албетте, бул дамыланы бул даражага жеткизген, азыр Абдышүкүр дамыла айтып кеткендей, менин өзүмдүн оюм, бул дамыланын мына жүптү халалы болгон ушу аялдары бул даражага жеткизип отурат деп ойлоймун мен биринчиден. Эгер аял үй бүлөдө ушул даражаларды түшүрүп коем десе дагы, түшүрүп кое алат. Мурда бир оолуя бар экен, сүннөт намазыны Меккеде окуп, фарз намазын өзүнүн айылга келип окуйт экен. Анан күндөрдүн биринде жанында отурган жолдошторуна мактанат экен: «Мына мен мынандай даражадамын, Меккеге барып сүннөт окуп келем», — дегенде, кемпири өтүп бара жатып: «Сени ошол даражага жеткизген менмин», — дейт. «Сенин колуңдан эмне келет эле, ана колуңдан келгениңди көрсөт», — десе, эртеси күнү эртең менен туруп Меккеге барып сүннөт окуп келейин десе, жайынан жыла албай калат экен. Бир күн жыла албай калат экен. Бир жерден ката кетемин деп, баягы зикирлерини, дубаларын кайра ордуна коюп аракет кылат экен. Эртеси күнү жана дагы уча албайт экен. Үчүнчү күн жана Меккеге бара албай калгандан кийин, анан аял айтат экен: «Мына сени Меккеге учуруп жаткан менмин», — дейт. «Сен кайсы амалың менен мени учурасың?» — дегенде, тамакты биринчи баштаганда даарат алып туруп, «Бисмилла рахмани рахим» деп баштайт экен. Мына ошол амалдарын кылбай коет экен. Дааратканадан чыккандан кийин колун жуубастан тамак кылып берет экен. Мына оолуя ошол даражасын жоготпойт экен. Менин өзүмдүн жекече оюм, мына дамыланын дагы ушул даражага жеткизген мына ушу биринчиден мына халалдары деп ойлойм. Эмнеге? Дамыла барганда эч бир капа кылбастан, көңүлүн көтөрүп, ушу жанына жан жолдош болуп аракет кылып, мына ушунча даражага жеткизген биринчиден ушу жупту халалдары деп ойлойм. Экинчиден, мына дамыланы бактылуулугу мына ушунча даражада шагирттерди чыгарды. Бул бактылуу. Бир жигит, бир киши бир далаада дуа кылып атат экен: «Эй Аллах, менин уул кыздарым, неберелерим бактылуу болсун», — деп. Бир аксакал даанышман өтүп бара жатып: «Эмне кылып отурасың?» — десе, «Мен балдарымдын бактылуу болушуну каалап дуа кылып атам». Сен менден мурун ата энем дагы, атамдын ата энелери дагы ушул балдарга ушундай дуба кылган десе, сенин ата энең бактылуу өттүбү десе, жок. Сен өзүң бактылуусуңбу десе, жок. Мына, урматтуу туугандар, адамды биринчи адамдын ата энеси бактылуу болуш керек экен. Ошон үчүн балдар ата энесини бактылуу кылып, иман жолунда таза жүрсө, илимдүү болсо, ата энесинин айтканын катай аткарып турса, ата энеси бактылуу болсо, сөзсүз ал балдары дагы ошо ата энесине кылган кызматына жараша бактылуу болот экен. Мен ойлоймун, мына заманын балдары, кыздары, иншалла, Алла Тааланын хидая жолунда жүргөн бактылуу кыздар, жигиттер, дамланы мына бактылуулугу, ошолордун бактылуулугу. Алла Таала дамлабызга узун өмүр берсин. Мына алган келиндери ыймандуу болсун, балдары кызматтуу болсун, элибизде тынччылык болсун. Мына ушундай улуу мөөлүт шарифтин урматында, окуган Куран Каримдин урматында, мына ушу элибизде тынччылык болсун, аманчылык болсун, дайыма ушундай жакшы тойлор боло берсин. Элибизди кайгыга салган кара вирустан, тумоо, курчкак, бала афаттардан сактаган болсун. Ошо Алла Таала Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын рухтарын бүгүнкү окулган Мавлиди Шариф Куранын урматына рухтарын шат кылган болсун. Алла кабыл кылсын, рахмат. Алла табарака ва таалага мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдар болсун. Мен эми устаздар жакшы баталарды берди. Ушул баталардын баардыгына кошулам. Бирок мен бир факир, хакир, бечара кичине киши болсом дагы, Кудай кааласа, биздин дубабыз дагы кабыл болуп калат деген жакшы максатта, пайгамбарыбыз өмүрүндө эң көп дуба кылган дубасы жана ошондой эле Курани Каримде бул аят келген. Ошол аят менен кошо дагы бир аяттын мазмуну дагы жакшы батаны Али Муртаза үйлөнүп жаткан инибизге бата берип коюшка уруксат этиңиздер. Бул аяты карима Бакара сүрөсүнүн 201 аятында келип, Алла Таала бизге бул дүйнөнүн баардык жакшылыктарын бергин, акыреттин баардык жакшылыктарын бергин, тозок азабынан сактагын деген жакшы дубаны ушул Али Муртазага, Али Муртазанын атасы, апасы, үй бүлөсүгө, ушул жерге келген баардыгыбызга Алла Таала насип кылган болсун. Бул аяты карименин мазмунуну Азрати Али разияллаху анху ушундай которот экен. Бул дүйнөнүн жакшылыгы эмне деген суроого Азрети Али: бул дүйнөнүн жакшылыгы салиха, жакшы аял деп которуптур. Тафсири Кози Байзоиде. Акыреттин жакшылыгы эмне десе, бейиштеги хуру кыздар деп которуптур. Тозок азабынан куткаргын бизди, сактагын дегендин мааниси эмне десе, жаман аялдан сактагын дептир. Ушул аяты каримани Азрети Али разияллаху анху жалаң аялга нисбат берип которгон экен. Бул дүйнөнүн жакшылыгы жакшы аял, салиха, жакшы аял, акыреттин жакшылыгы бейиштеги хур кыздар, тозок азабынан сакта деген мааниси жаман аялдардан сактагын деп. Эми ошондой эле ушул инибиз Али Муртазага бул дүйнөнүн жакшылыгы берсин, алган жарыны, келинчегини, акыреттеги жакшы жерлерди берсин. Ошондой эле алып жаткан келинибизге дагы ушул аяттын эле дагы жакшы жагы Али Муртазаны эң жакшы өмүр шерик, күйөө кылып берген болсун. Ошондой эле Фуркон сүрөсүнүн 74-аятында жакшы дуа аяты келет. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Жараткан Алла Таала бизге белек кылып берген жакшы. Келинчек, жакшы өмүр шерик, жакшы балдарды, жакшы кыздарды белек кылып берген. Ошол бизге белек кылып берген жакшы өмүр шериктен, балдарыбыздан, кыздарыбыздан биздин көзүбүз сүйүнсүн. Биз ошол аялыбыздын, өмүр шеригибиздин, балдарыбыздын, кыздарыбыздын жакшылыгын көрөлүк. Бизди такыба адамдарга жол башчы кылгын. Такыба адамдардын жакшыларынан, алдыңкыларынан кылгын деген маанидеги дуба аят экен. Эмесе ушул Али Муртазого, алып жаткан келинчегине, устазыбызга, устазыбыздын үй бүлөсүнө, ушул жерге келип турган адамдардын баардыгына Алла табарака ва таала бул дүйнөнүн, акыреттин баардык жакшылыгын берген болсун. Баардыгыбызга Алла табарака ва таала баардыгыбызды тозок азабынан сактаган болсун. Баардыгыбызга Алла табарака ва таала эң жакшы өмүр шерик берген болсун. Алган өмүр шерик балдары, кыздарыбыздан салих, салиха, жакшы перзенттерди Алла таала бул дүйнөгө жараткан болсун. Берген балдар, кыздарыны өмүрү менен, ырыс кешиги менен, иманы менен жараткан болсун. Баардыгыбызды, негизинен Али Муртазону, Али Муртазонун үй бүлөсүнү такыба адамдардан кылган болсун. Амин. Бирахматика я архамар рахимин. Жалил дамыла дагы бир эки сөз сүйлөп койсо, иншалла. Урматтуу уламалар, урматтуу алымдар, эжелер, апалар, сиңдилер. Биринчиден, бул Муланадыр дамыланын тою куту болсун, келин кулу болсун дейбиз. Экинчиден, Алла Таала мунун ата энесиге жаткан жерин жайлоо кылып, ушу баласынын кылган жакшылык амалдары менен бөлөгөн болсун. Бул Муланадырды бир дамыла айткан экен: «Эй, дамылалар, силер китептин мукабасын, ичкегин окугансыңар, мен мукабадан сырткадагы илим окуганмын», — деп мактанган экен. Ошондой эле биз бул Муланадырды мектепте окуп жүргөндөн бери билебиз. Алланын буйругу экен, 68-жылы биз Яланга көчүп бардык. Булар 69-жылы Каракенен көчүп келдилер. Бир жыл арада мектеп окубастан, кийинки жылы экөөбүз мектеп окудук. Муланадыр дамыла тажик мектепте окуду, мен өзбек мектепте окудук. Ошондон бери Муланадырдын кандай экендигини, бул кандай мүнөзү, кандай зийини бар экенин билебиз. Ошол тежик мектепте да тажик тилинде окуду, өзү кыргыз болсо да, ошончо окууда ичинде мектепти 5 менен бүтүргөн. Андан кийин экөөбүз Алланын ирадасы менен, Алланын каалоосу менен Койбеш деген жерге Домула Кыяс деген дамылага экөөбүз окушка бардык. Менен кичүү болсо да, менин классташым, досубуз, тууганыбыз, жээнибиз болот. Ошондо окуп жүргөндө бул Муланадырдын акыл парасаты, мунун кулку мүнөзү ошол кичинекей убактан эле Алла Таала тарбия кылып койгон экен. Дамланын берген сабагыны биз 100, 200, 300 окусак, анан башка келет эле. Дамла бир кичине окуп коет, ошо менен баарын жаттап алат. Андан кийин кайра бул дамладан кетип, 72-жылдары, 73-жылдары Коргонтөбөнүн Койбеш деген жериге барсак, дамла ошол жерде, ошо Койбеш деген совхоздо Домуло Израиль деген Мулайбайлонун акасы бар эле, ошондо окуп аткан экен. Барсам, айтты: «Бул жерде бир кыргыз дамла бар», — деди. Бул кыргыз дамла ким экен деп барсам, ошо биздин Муланадыр дамла экен. Муланадыр дамланын алдында бир 40даган электеген талабалар таалим алып турат. Бул дамла, ошол дамланын канча талаба болсо, сабак берсе, бул ошолорго мукаррир экен. Ошолордун сабагын бир кайра айтып берет экен. Бул дамланы Алла Таала ушунчалык жаш убактынан бери тарбиясы. Албетте, бул өткөн жана Алла Таала ден соолук бербей сыйлады, сынады. Бирок Алла бул ооруга шыпа берди. Мына илим берди. Бүгүнкү күндө мына бүткүл Орто Азияда бул кишинин дамланын даңкы, аты бар. Биздер да ошол окуп жүргөндө да, укканда да, албетте, шеригиң аты чыкса, биякта сен сүйүнөсүң. Муланадырдын даңкы чыкса, биякта биз өзүбүзчө эле кубанабыз. Жок дегенде, биз менен бирге окуган де, жердешине, тууган да деп. Алла Таала мындан биягына да бул Муланадырдын илимине да илим берсин, ден соолук берсин, иманына нур берсин. Баккан балдары, тарбия кылган балдары, альхамдулилла, дин жолунда, шариат жолунда баардыгы аалым болду. Албетте, бул баланын, кыз баланын, бул бала такыба болушлугу, илимдүү болушлугу ата эне себептүү. Албетте, бул келинибиздин кызмат, жаңы айткандай, көп жерде дамланын өзүнүн такыбалыгынан, дамланын башка дамлага караганда артыкчылыгы илим жагынан дейли, кулку мүнөз жагынан. Ушунчалык кулку мүнөзү, аны кыргыздын сөзү бар: "Оозундагы чөбүн алдырган кой дейт" деп жоош дейт. Бирок ичи толо илим, ичи толо баалуу нерсе, качан чукуласаң чыгатынан. Чукулабасаң, дамла өзү тура берет, сүйлөбөй. Мунун ким экенин билбейсиң да, чукулагандан кийин, төгүлгөндөн кийин жеп ала бере каласың. Ана ушуга отурган дамлалардын баардыгынын устазы, баардык устазы. Иншалла, мындан биягы Алла Таала балдарына, кыздарына, үй бүлөсүнө узун өмүр берсин. Мунун дамла, тоюң кутулуу болсун. Балдарың дагы, мындан биягына дагы неберелериң да өзүңдөй аалым, каары болуп, өмүрлөрү узун болсун. Ассалому алейкум рахматуллах. Сиздер бүгүн өзгөчө бир тойго келдиңиздер. Себеби дегенде, пайгамбарыбыз айткан: кайсы бир инсан дейт, бир аалымдын астында 2 саат отурса дейт, же болбосо ошол аалым менен эки лукма тамак жесе дейт, же болбосо анын эки сөзүн укса дейт, же болбосо аны менен эки кадам чогуу басса дейт, Аллах Таала ал инсанга эки бейиш берет дейт. Ал бейиштин ар бири бул дүйнөдөн эки марта, 2 эсе чоң дейт, 2 эсе чоң. Андай жаннаттан, бейиштен экини берет дейт. Ошондуктан бүгүн сиздер өтө бир улук бир мажлисте отурасыздар. Хаба энебизди Адам атанын башынан жараткан эмес. Бул жакта аялдар угуп койсун, биздин башыбызга чыгып алышыңар үчүн. Силерди Адам атанын баш жагынан жараткан эмес. Же биз, бул жакта отурган эркектер, аял затын тепселеп, кор кылыш үчүн буттан жараткан эмес. Аллах Таала аял затыны Адам атабыздын кабыргасынан, канатыңа басып, жүрөгүңө жакын, жакшы көрүп, сүйүп жүргүн деп жараткан. Дагы дамылда да кайра эле сүйүү десе, пайгамбарыбыз, Сахи Муслим, ушул жерде отурган баардык аалымдар билет, Сахи Муслимде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Инни рузикту хуббаха, инни кад рузикту хуббаха", мен Хадичанын сүйүүнү Аллах мага рызык кылып берди. Бул рызык экен. Бул чочуп бирөө айткан жок, өзүнүн өмүр жолдошу. Мына, эркектер, аялсыз үй имамсыз минбардан эч бир айырмасы жок. Аялсыз үй лампочкалары жок люстрадан айырмасы жок. Жараткан Аллах табарака ва таала ошо өмүр жолдошторубузга береке берсин. Жараткан Аллах Таала баарыбыз угуучу бенделер уккан аят, хадиске амал кылуубузду баарыбызга насип этсин. Биз канчалык сөз сүйлөбөйлү, канчалык баш болбой, чындыгында биз бүгүн таалип илимбиз. Биз өзүбүздү аалымбыз деп даава кылган жокпуз. Ким билбеймин десе, ошо билген. Акыкатта могу биринчи столдо отурган же болбосо төрдө отурган устаздардын астында биз бир көлөкө да боло албайбыз. Бүгүн, урматтуу мусулман бир тууган, биз кээ бир моинтте жаштар чыгып алып кыйынмын деп аткан болсок, ошол союздун убагында жанын көрөөгө коюп, камалышын, атылышын да жыйыштырып коюп, үйлөрүндө керек болсо молдо бачалардын кийимдерин жуушат эле, үч маал тамагын бышырып беришет эле. Бүгүн үйүбүзгө үч баланы коюп, бир экен бага алабызбы? Бүгүнкү молдокелер, бүгүнкү иманга, исламга кызмат кылам деген эр жигиттер эки жолу СМБга чакырса, сабак бергениңди токтотуп коесуң. Советтер Союзунун убагында, 80-, 70-жылдары элестетип көрүңүз. Коммунисттик партия кудайсыздыкты жарыя кылып жаткан кезде бул кишилер жанын көрөөгө коюп, ошондой 30-40 эмес, кышында 100гө жакын талабалар көбөйүп, сабактарды берип келген устаздар. Жараткан Аллах Таала устаздарыбыздын баарынын өмүрүнө береке берсин. Бул кишилер ошол союздун убагында эң кыйын учурда динди чоң кармап, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга: «Инна мин вараикум айяму сабр», араңардан сабырдуулук күнү келет. Асабиру фи, ошол күндө сабыр кылган адам ажру хамсина минкум, силердин 50ңөрдүн сообуңарды алат дейт. Пайгамбар сахабаларга: «Артыңардан сабырдуулук күн келет. Ошол кезде сабыр кылган адам силердин 50ңөрдүн сообун алат» дейт. Ал дини, динин ошол кезде кармаган адам чок кармаган сыяктуу. Ошол чокту бул кишилер кармады, биз чок кармаган жокпуз. Кийин сахабаларга айтат: «Ошол кезде сабырлуу кыйын күндө динин кармагандарга силердин 50ңөрдүн сообун алат» десе, сахабалар: «Я Расулалла, минхум», ошо өздөрүнүн замандаштарынын 50үнүн сообун алабы дейт. Пайгамбар: «Ла, бал минкум», жок, силердин 50ңөрдүн сообун алат. Ошондой сахабалардын 50лөгөн соопторун алууну Аллах Таала ушу устаздарыбызга насип этиптир. Жараткан Аллах Таала дайым өмүрүңүздөргө береке берсин, дайым иманга, исламга кызмат кыла бериңиздер. Али болсо ушундай устаздын уулу. Кудайым буюрса, устазды эч качан жер каратпайт дейбиз. Алига келин болуп келген келин дагы, иншалла, дамулага татыктуу келин болот. Ошондой татыктуу неберелерди, чеберелерди тарбия кылып берет деген үмүттөбүз. Аман болуңуздар. Эми эл билиш үчүн, устазыбыз «мен эми жашым өттү, канчалаган шагирт чыгардым» деп үйүндө отурган жок. Бүгүнкү күнгө чейин сабагын берип, мутаалимдери, талабалар абдан көп. Пайшемби күн, жума күн, дүйшөмбү күн деп бөлүнүп бөлүнүп, ар бир күндө дагы деле сабак жүрүп атат. Мына ошол пайшемби күнүнүн окуучулары, иншалла, алардын атынан бизде бүгүн өтө бир кубанычтуу күн. Устазыбыздын уулунун үйлөнүп аткандыгы, бул албетте ар бирибиздин кубанычыбыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир хадиси: «Ман разакахуллаху имраатан салихатан факад аанаху ман ала шатри дини фалияттакилла фи шатри тани». Аллах субханала таала кимге салих бир аял берсе дейт, Пайгамбар кимге бир салих аял берген болсо дейт, ага диндин жарымыны ушундай эле берип коюптур дейт. Калган жарымын эми мына ошол Муртаза, Али Муртаза, иншалла, келинчеги менен калганын Куран менен, амал менен толуктайт. Өмүрлөрү узун болсун, бактылуу болсундар. Бул жакта ушул сиздин бир шагиртиңиз бир ыр жазган экен, окуп коюуну сураган деди. Илим берип устазыбыз баарына, туура жолго багыт берип дайыма, Жаратканым өмүр берсин устазга, дуа кылам мен Кудайга жалына. Таза илимден, таза сөздөн чыгат да, адаштырбай туура жолго бурат да, пайгамбардын жолун улап устазым, чын жүрөктөн амал кылат Куранга. Берекелүү өмүр берсин Кудайым устазымдан, дуа алып турайын, урпактарым устазымдай болсо деп, Жараткандан тилек кылып турайын деп, Токтогулов Бакмурат деген шагиртибиз, бул өзү прокурор, бирок ушуну өзү жазат экен, сизге арнап жазган экен. Алла кабыл кылган болсун, иншалла. Урматтуу коноктор, алдыңыздарда келген таамдардан алыңыздар. Шорпо бетке, эт пакетке дегендей, убакыт да келип жетти. Азыр эми мына ушул устазыбыздын тапшырмасы менен Дүйшөнбек ажыга сөз берсек, аксакалыбыз, эң улуубуз, муфтият түптөлгөлү бери ошол жерде кызмат кылып, өзүнүн кулк мүнөз, адеп ахлагы менен ошол муфтиятта иштеген кызматкерлерге үлгү болгон Дүйшөнбек ажыбыз өзүнүн бир аз сөзүн айтып, андан кийин дубасын берип койсо. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Урматтуу бүгүнкү тойду той кылып аткан той ээлери, тойго келген кадырлуу коноктор, бүгүнкү болуп аткан тойду Алла Таалам куттуу жана мубарак кылып, узагынан сүйүндүргөн болсун. Эми, урматтуу туугандар, пайгамбарыбыз айткан: "Инналлаха ла яжтамиу уммати ала залалатин". Менин үммөттөрүмдү Алла Таала эч убакытта жаман жерлерге, зыян жерлерге жам кылбайт, чогултпайт. Албетте, Алла Таала ыраазы боло турган жерге гана чогултат деген. Мына ошол пайгамбарыбыздын сөзүнө амал кылып, мына бүгүн тойдо бүтүн аалымдарыбызды, аксакалдарыбызды, жакшы адамдарды чакырып, мына бүгүн той өткөзүп атат. Кудай Таала бүгүнкү тойду мубарак кылган болсун. Урматтуу туугандар, эми аалымдарыбыздын бир сөзү бар: карыясы бар болсо, кадыры бар эл болот, карыянын кептери казыр эле кем болот. Карыясы жок болсо, кадыры жок эл болот, кадырлашып сыйлоодо көп нерседен кем болот деп аалымдарыбыз айтып өткөн. Мына ушул аалымдарыбыздын сөзүгө байланыштырып, мына Молдо Надыр дамлабыз мына бүгүн алдыбызда мына аксакалдарды чакырып, Молдо Кашым дамлаларды баш кылып, Молдо Казы дамлаларды, Молдо Абдыказы дамлаларды, Молдо Абдыжалыл дамлаларды, Молдо Абдышүкүр дамлаларды баш кылып чакырып, аксакалдарды, бул жерде бир канча устаз эжекелерибиз турат, ушуларды, улууларды чакырып, мына бүгүн той берип атат. Кудай кабыл кылган болсун. Эми пайгамбарыбыз бир жамааттарда элге бир бирөөгө насаат айта турган болсо, пайгамбар общий кылып жамаатка айтат эле, ошол сөз ар кимге өзүгө тиешелүү болот эле. Ошого окшоп мен да пайгамбарыбыздын сөзүгө амал кылып, бүгүн Надыр дамлабыздын келини бул жерде барбы, жокпу, билбейм, болгон болсо, келиндерге айта турган сөзүбүз, акыл насаатыбыз: о келиндер, турмушуна кайдыгер болбогула, келечекте келиндүү болушуңду ойлонгула, кайната кайненеге кызмат кылып, алардын ак батасын алуу үчүн ар дайым акыл эсти колдонгула. Эми күйөө балага айта турган сөзүбүз: о жигиттер, өмүрлүк жарыңарга жакшынакай карагыла, өмүрлүк жолдошуңду ар дайым баалагыла. Өмүр бою бактылуу болом десеңер, о эки жаш эч убакыт бири бириңди капа кылып албагыла. Мына ушул насааттарыбыз мына жаңы үйлөнүп аткан бала менен кызга. Эми дасторкондо алган болсоңуздар, эми намаздын убакыты жакындап калды, дуба кылсак, эми пешин убакыты жакындап калды. Мына узак жакындан келген меймандарыбыз бар, шашылып турабыз баарыбыз да намазга деп. Эми бир дуба кылып койсо, кудай кааласа. Амин. О Аллахым, улуусуң, дубабыз сага угулсун, баш кошуп жаткан жаштарга бактылуу турмуш курулсун. Бир жылдан кийин буюрса, бешик той тою угулсун, бешикке балдар жарашып, уул кыз эгиз туулсун, ак нике менен баш кошуп, ак жолго жаштар бурулсун. Биздин ниетибиз. Аллахым, мына бүгүн бүтүн аксакалдарыбыз, аалымдарыбыз, устаздарыбыз баш болуп, мына бүгүн жакшынакай каалоолорду айтты. Аллахым, ушу жакшы каалоолорду, тилектерди, баарыбыздын тилектерибизди кабыл кыла көргүн. Мына ушул эки жаш бактылуу болсун. Келечекте эл журтубузду ак жолго баштай турган бир салыга үй бүлөлөрдөн болсун, Кудайым. Аллахым, мына бир канча дубалар бар, кабыл боло турган дубалар, ошолордун бири мына бүгүнкү нике болуп аткан тойлордогу дубалар, көпчүлүктүн дубалары, жамааттын дубалары албетте кабыл болот. Дубабызды кабыл кылгын. Келерки жылы ушул алда Кудайым насип кылып, Молдо Надыр дамлабыздын небере тоюна да келип, мындан да көбүрөөк болуп келип, ак бата беришибизди Кудайым насип кылгын. Аллахумма раббана атина фид дуния. ыраазы болсун. Урматтуу коноктор, урматтуу кудалар, куда сөөктөр, кудагыйлар, Алла ыраазы болсун. Ыраазы болуңуздар, иншалла. Күйөө балаңыздар кут болсун. Келиниңиздер, кызыңыздар устазыбызга кызмат кылып, устазыбыздын дубасына бар болсун. Кош келипсиздер, коноктор. Hoş geldiniz.